президент садыр жапаров бүгүн экинчи февральда бишкек шаарынын жылуулук электр борборун калыбына келтирүү иштеринин жүрүшү менен жеринен таанышты ал жакка барганда мамлекет башчысына жылуулук электр борборунун толук кандуу ишинин бузулушуна алып келген штаттык эмес кырдаалдын кесепеттерин жоюу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берилди садыр жапаров тез арада үйлөрдү жана социалдык объектилерди жылуулук менен камсыздоону калыбына келтирүү боюнча чараларды көрүүнү ошондой эле жэбтин иши толук калыбына келтирилгенге чейин ыкчам маалымат берип турууну тапшырды мындан тышкары президент штаттык эмес кырдаал толугу менен жоюлганга чейин атайын кызматтардын ишин күчөтүлгөн тартипке которууга буйрук берди бишкек жэбине барганында аны министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров энергетика министри таалайбек ибраев өзгөчө кырдаалдар министри бообек ажыкеев бишкек шаарынын мэри айбек жунушалиев жана профилдик мамлекеттик органдардын өкүлдөрү коштоп жүрдү андан соң мамлекет башчысы клиникалык медициналык тез жардам ооруканасына барып бишкек жэбтеги штаттык эмес кырдаалдын кесепетинен жабыр тарткандардын ал акыбалын сурады саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиев садыр жапаровко бейтаптардын абалы тууралуу маалымат берип баардык зарыл болгон медициналык жардам толук көлөмдө көрсөтүлүп жатканын белгиледи жабыркагандар күнү түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат президент бардык жабыр тарткандардын тез сакайып кетишин каалап медициналык кызматкерлерге ыкчам чараларды көргөнү үчүн ыраазычылык билдирди